Эмне үчүн бул мыйзамсыз иш менен алектенишет? Жылына деги канча деген пайда алып келет? Деген суроолор менен пираттардын өздөрүнө кайрылып көрдүк. Э, доске, башың алып койчу, мен тартып атам, досум. Байкес, канча жылдан бери иштеп жүрөсүз? Жета 5 жыл болуп калды, 5 жыл. 5 жыл. Ооба. А ушул бир выпуск кылганыңызга канча акча аласыз? Жета 1.5 миллиондой кетет. 1.5 миллиондой? Ооба. Эй, доске, башыңды алып койчу, мен да тартып алайын, пожалуйста. Ал башыңды.